Саламатсыздарбы, урматтуу бүтүн Кыргызстандын колдоочулары. Биз эмнече болдук? Мына сырттан кетип бараткан машиналар көрөт. Булар эмнелер кыйкырып атышат деп. Той болуп атабы? Жок, той болгон жок. Эң жаман окуя болуп атат. Адилеттүүлүк жоголуп атат. 5 жылда бир жолу Кыргыз элиме мүмкүнчүлүк берилет. 5 жылга эң бийик мыйзам чыгаруучу органга адамдарды шайлайлы деген үмүт бар. Бирок эмнеге борбордук шайлоо комиссия мунаны шайлайсың деп атат. Ким берди анда укук? Эч ким берген жок. Же Боршайкомго эл берген укук кандай? Жок. Мыйзамдын негизинде каттоону жүргүзүп, элге чыгарып кой деген сөз мен эсимде бар. Баягы бир Кыргызстан партия кечинде Боршайкомдун төрайымы мындай сөз айткан. Биз де элге шайлоого мүмкүнчүлүк даярдап беришибиз керек деп. Эмнеге ал партия жөнүндө мындай деп сүйлөп атат? Ал эми бүтүн Кыргызстанга жеткенде андай укук жок экен. Демек тандайт. Булар тандап туруп. Бул кыйшык, жаман сүйлөйт. Мага жакпайт бунун сөзү, муну колдобо деп коет. Жакында үгүт иштерди окусаң карайсыңар. Аттуу баштуу партия, байлардын партиясы айтат, элге кайрылат. Сатылбагыла. Дош сатпагыла дейт. Эгер Бадумаров айтса ал, ишенсе болот ал сөзгө. Бирок сен кантип айтып атасың сатылба деп? А кантип сен дош аласың сатылбасаң? Мен айткым келип атат. Мына мен Кыргызстан коммунисттер партиясынын жетекчисимин. Шайлоого аттанганда биздин партиябыз кандай себепке байланыштуу өзү чыга албады. Анан Адакан чакырып туруп биз кагыке, сизди көп жылдан бери тааныйбыз. Биздин урандарыбыз бир, максатыбыз бир. Чогуу баралы дегенде мен сөзсүз барам деген. Себеби Адакан Малымаров тарбияны кимден алган? Абсамат Масалиевден алган. Кыргызстандын улуу инсанынан алган. Ошондуктан эгерде мен атам ал кишиге тарбия берсе, мен эмне үчүн ал киши мен болбойм? Колумдан келген жардамды бергенге даярмын. Билим болсо бөлүшкөнгө даярмын. Мен ачык эле айтам, балким бирөөгө Адакандын сөзү жакпайт, каракери жакпайт. Саясатта андай болбойт. Жагат жакпайт деп келин тандайсың. Жагат жакпайт деп сен күйөөнү тандайсың. Саясатта андай эмес. Кылган иши боюнча аракет кылган максаттарына караш керек. Ал эми тымпыйып отуруп алып, президент айткандай былтыйып отургандар былтыйып отурушат. Мен жогорку кеңеште бир топ аракеттерди жасаганмын. Бирок аракеттер ишке ашкан жок. Себеби мен жалгыз болуп атам. Эгерде биз чогуу барсак, бул аракеттер ишке ашышы мүмкүн да. Ошондуктан урматтуу туугандар, мына сот жүрүп атат. Адакан жакшы сөз айтты. Ишеним жок, бирок ниети, үмүтүбүз бар деп. Түшүнүп турабыз, соттор көз карандуу. Сөзсүз көз карандуу. Бирок айрым учурда соттун деле абийири болуш керек да. Эртең күндө ойлош керек, элдин назарынан калам. 100 миңден назарынан калам деп. Мына Боршайкомдун мүчөлөрү, айрым кишилерди мен жакын тааныйм. Досум деп жүргөндөр тымпыйып дош берип атышат. Болбойт, бул мыйзамга дал келбейт. Сен эмне үчүн муну албайсың? Эмне үчүн муну албайсың? Жок, аларга буйрук келген жок деп. Урматтуу туугандар, калайык калк. 1995 жылы президенттик шайлоодо атам Абсамат Масалиев койгондо Адакан Мадумаров жанында жүрчү эле. Ошондо эсимде бар, жап-жаш жигит күйгүп бышырып жүргөн болчу. Көп киши жок азыр. Бирок азыр деле күбө болгон орто жаштар эсимде бар. Абсамат Масалиев жуткан учурунда Аскар Акаев жеңишти тартып алган. Уурулук жол менен. Уурулук жол менен тартып алган жеңиш эч качан узак өмүрү жок аныкы. Буйрбайт. Эртеби кечпи сен тандап турган шакирттериң жана кошоматчыларың сени сатат. Бул турган иш, туугандар. Мына таарынбасын эч ким. 3 президент болсо, 3-өн тең балтыйган партиясы бар болчу. Биринчи ким тепкиледи аларды? Өздөрү. Ошондуктан биз бир гана принцип менен иштешибиз керек. Биз элибизге кызмат кылган партия инсандарды шайлашыбыз керек. Эми мындай деп атат, мына азыр айтып атат, биз парламентте бир мандатты кылабыз, президент деген кызматты жоёбуз деген ар кандай кулакка жагымдуу сөздөр айтылып атат. Бирок бул суроо жөнөкөй. А сен депутат болгондо эмне үчүн аны сунуштаган жоксуң? Жок дегенди сунуштап көрбөйсүңбү? Урматтуу
жыйындын кошуучулары. Мен орусча деле кошуп кетейин, себеби бизди баарыбыздын карап атат.